Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Сатууда ушул өспүрүм бар экен, 1 жаштан өткөн, Россиядан келген экен. Төрт бутак, беш кашка экен. Өңү ушул темир көк түстүү. Ден соолуктары жакшы, туугандар. Ичип жегендердин баардыгы жакшы экен, эч бир жеринде айыптары жок экен. Буту, колдору таза, төрт буту бирдейинен ак экен. Узун кашка, темир көк түстүү. Келгенине канча болду? Бир айдан өттүбү? Бир айдан өтүп калыптыр. Бою 1,50нүн тегереги экен, туугандар, 1,50гө бир аз жетпей калат дейт. Азыр бааларын да сурап беребиз. Дареги Аксыда, туугандар. Мынакей, кабак баштары, туяктары, буттары баардыгы таза экен. Баасы канча экен, Асан эке? Баасы 100 000 экен, кеми бар. 100 000 кеми бар экен, э? 100 000 кеми бар экен, туугандар. Мына, сурайт кезиңер. Бир айланып көрсөтөйүн. Бир айдан өтүп калыптыр келгенине. 100 000 кеми бар. Эти орто экен, бир аз сарыгыраак деп эле. Айдаңчы, бастырып. Сору жактары. Бастыра бериң, ушундай бастырып өтө бериңчи. Буттарында эч кандай айыптары жок, туугандар. Таза.